Ош мамлекеттик педагогикалык университетинде биринчи курстун студенттери арасында болгон «Таланттарды издейбиз 2021» студенттик кароо сынагы жыйынтыкталып, жеңүүчүлөр сыйланды. Иш чарага университеттин ректору профессор Бекмырза Зулоев баштаган ректорат жамааты, факультеттердин өкүлдөрү жана студенттер катышып, мыкты талант ээлеринин гала концертине күбө болушту. Сынак үч баскыч менен өтүп, алгач тайпалар арасында өтсө, кийин факультеттер ортосунда болуп, андан тандалып алынган студенттер жеңүүчү болушкан. Сизден адашсың болугабыз, жакшылыкта жадырап жолугабыз. Кечеде алгач фестивалдын үч баскычынан өтүп, гала концертке жолдомо алган жеңүүчүлөр өз өнөрлөрүн көрсөтүшүп, катышуучуларга жогорку маанайда маданий кече тартуулашты. Андан соң иш чара сыйлоо азами менен уланып, ректор Бекмырза Зулоев жалпы фестивалдын жеңүүчүлөрүн, катышуучуларды кызуу куттуктоо менен жеңүүчү студенттерге сыйлыктарды тапшырды. Мында алгач сахнадан тушоосун кесип турушкан таланттуу студенттер кароо сынактын жеңүүчүсү катары жетекчиликтин диплом, грамоталарына ээ болушту. Биздин бул университетке келгенибизден берки биринчи иш чарабыз болду. Мага аябай жакты, аябай толкундандым, башкача сезимдер болду. Анан алып баруучулук, бул жерде биз ар бирибиз өзүбүздүн мурдатан чыгара албай жүргөн өнөрлөрүбүздү көргөздүк десем болот. Негизи мага жакты. Мындан ары бул университетте дагы ушундай иш чараларга көп көп катышып, дагы ийгиликтерди багынтабыз деген ишеничтемин. Белгилей кетсек, аталган кароо сынак окуу жайда ар жылы салтка айланып, жалпы биринчи курстун студенттеринин ичинен таланттуу студенттерди тандоо, аларды коомдук маданий иштерге тартуу, таланттарды эл алдына алып чыгуу максатында жаштар комитети тарабынан уюштурулуп келет. Бул иретте жаштардын арасынан таланттуу, өнөрлүү улан кыздарды шыктандырып, сахнага чыгарып, чыгармачылыктарын өнүктүрүүгө мүмкүнчүлүк жаратып беришүүдө. Бүгүн биздин окуу жайыбызда бир жакшы саамалык болуп өттү. Биздин окуу жайыбыздын ушул босогосун аттап келген биздин ушул билимге умтулган жаш таланттарыбыз, бизде жылда ушул салт катары айланган «Алло, таланттарды издейбиз» деген биздин ушул конкурсубуз бар. Окуу жайыбыздын жаңы босогосун аттап келген биздин жаш досторубузга ошол «Алло, таланттарды издейбиз 2021» кароо сынагынын бүгүн ушул гала концертин ушул биздин куттуу окуу жайыбызда ушул жалпы окуу жайдын эмгек жамаатына жана студенттерине тартууладык. Быйыл дагы ушул учу куру эмес экен, биздин окуу жайыбызда аябай таланттуу студенттер келиптир. Буюрса, бул ушул таланттуу студенттерибиз 4 жыл бою бир гана билим менен гана чектелбестен, ушул окуу жайдын ушул маданият тармагында өсүп өнүгүүсүнө дагы өздөрүнүн бир чоң салымын кошот деп ишенебиз. Аталган кароо сынакта катышуучулар атайын жобонун негизинде фольклордук, көркөм окуу, эстрадалык, хореографиялык, алып баруучулук жанрлар жана өзгөчө өнөр боюнча сахнада өздөрүнүн чыгармачылык чеберчиликтерин жана таланттарын тартуулашып, калыстар тобунун тандоосу менен мыкты деп тандалган талант ээлери гала концертке жолдомо алышкан.